Достор, ассалам алейкум, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге квадрат метри аз болгон сатылуучу жаңы домдон төртүнчү этаждан квартира чыгып калды. Ошол жөнүндө маалымат берген атайын келдим. Ооба, достор, жаңы домдун төртүнчү этажында сатылуучу квартира жайгашкан. Видеону аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Өтө жакшы баа, тем более төртүнчү этаж экен. Мен турган жер ХБК Элистрой курулуш компаниясы курган А блоктун алдында турам. Өтө сонун жерге түшкөн домдордун бири. ХБКдагы запчасть базардын эле сол капталы болуп калат да. Мына, өтө чоң бир квартал болуп түшүп атат бул жерге. Билгендер билет, билбегендер эми билесиздер. Ошол запчасть базардын эле жаны, түшүндүңүздөр, а? Запчасть базардын жанындагы эле Элистройдун А блогуна келип, экинчи подъездине кирип, төртүнчү этажына чыгасыздар. Достор, квартирага келип калдым. Сиздер төртүнчү этажга чыгасыздар. Этажы мага өтө жакты, себеби мындай этаждардан азыр квартира табыш өтө кыйын. Андыктан аракетти кыласыздар деген ойдомун. Бул жак кладовка, бул жак болсо санузел, мына жака жүрсөңүздөр спальный, албетте эле, мына жак кухня, нары жак зал. Ушундай эки бөлмөлүү квартира сатылат. 61,5 квадрат метрди ээлейт. Мен сол тараптан баштай берейин. Бул жагы кладовкага стиралка, аристондорду коюп койгон, пылесос, шыпыргы дегендей, баардыгы ошол жакта тура берет. Бул жак болсо санузел, баардыгы бар. Кыскасы, келесиздер, жашайсыздар. Буюм тайымдарына келе турган болсок, көпчүлүгү эле калат, бир эки нерселерин алып кетет экен, калган көпчүлүк эле нерселер калат деди азыр. Мына, занавескалар илинген, паровой батарейкалар коюлган, шкафтар мына уютный, сонун кылып уголокко орнотулган, а жакшы. Так, лайктан басып койсоңуздар болот, тууган уруктарга жиберип койсоңуздар болот, алар дагы кирип көрүшсүн. Бул жактан чыгып, эми кухняга өтөбүз. Жеңелерибиздин офиси деп коем, жүрүңүздөр. Мына, бул жак ошо бош орундук, холодильник, а мындай бүт баардык шарттары каралган, туугандар. Мына, тамак кыла бересиздер. Суунун напору кандай дегендерге, мына, мындай кандай көбөйөт. Төртүнчү этаж, суу боюнча маселе жаралбайт төртүнчү этаждарда. Гарнитуралары дагы жаңы, мощный, сонун экен. Эми залга кирейли. Коноктор келсе, ушул жака алып кире бересиздер. Мына, так, жакшы. Квадратурасы дагы жакшы, 61,5 болуп атат. Ар бир квадрат метри 1100дөн. 1100дү 61,5га көбөйтсөңүздөр, квартиранын суммасы чыгат и түшүрүп берет. Ээсинин номерин жазам. Анан жакшы жери, буюм тайымдар калат. Мындай килем алыш керек, стиралка алыш керек, дагы шкаф коюш керек деп отурбайсыздар. Полный даяр да. Көрпө төшөктү алып келип эле бактылуу болуп жашап, ишти кыла бересиздер. Ийгилик барыңыздарга.